Ассаламу алейкум. Эшикте жүрүп болбой атат, эшик ушунчалык суук болуп кетти. Кыздарыбыз болсо бетинен бери жаап, бир гана көзү көрүнөт, бүт баарын жаап алышты. Анткени суук, сууктан бетти сакташ керек. Көбүнчө аял кишилер мына ушул бетке кам көрүшөт. Ошого зыяны тийбесин деп, сууктун бетинен бери жаап алышты. Бул Алла Тааланын буйругу. Ушул сууктан коркуп эмес, балким Алла Тааладан коркуп бетти жаба турган болсок, анда биз чоң бир ийгиликке, соопко жетет элек да. Аялдарды денеңерди жапкыла, аврат жериңерди жапкыла деген буйруктун артында эле эркектерге көзүңөрдү сактагыла деген аят келет. Эгерде сиз ошол өзүңүздүн авратыңызды жаап, мына азыр суукта оронуп жүргөндөй оронуп жүрө турган болсоңуз, кайсыл убакта болсо дагы, эркектер дагы көзүн сактайт эле. Ошол үчүн сууктан коркпой, Алла Тааланын буйругунан коркуп оронуңуздар, аврат жериңиздерди жабыңыздар. Азыр сууктан коркуп атасыз, бирок сиз ошол эркектердин суук көзүнөн, аңгилик эркектердин көзүнөн сактанам деп туруп, Алла Тааланын буйругу деп сактаныңыз, иншалла.